Митингтерге коюлган чектөө узартылды. Министр эл жарыкты үнөмдөбөсө үнөмдөттүрөбүз дейт. Ошто акча опузалган 3 милиция кармалды. Бүгүнкүгө алынган окуялар топтомун алдыда кеп кылабыз. Ошто уюшуп алып, ири суммада пара талап кылган милиционерлер аныкталганын, алардын бири кармалып, үчөөнү издөө жарыяланганын бүгүн 29 сентябрда УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда, Ош шаардык милициясынын 4 ыкчам кызматкери Ош облусунун тургунун зордуктоого айыптап, ишин козгойбуз деп коркутуп 400 000 сом талап кылышкан. 25 сентябрда бул акчанын алгачкы 100 000 сому берилип жаткан учурда ортомчу киши кармалган. Ал аркылуу милиционерлердин бири колго түшүрүлдү. İş bizde. Hazır. İş. Çok yatta mı? Кармалган милиция кызматкери атайын кызматтын тергөө абагына 2 айга камак алынды. Садыр Жапаров 28 сентябрда Германиянын канцлери Олаф Шольцтун чакыруусу менен Берлин шаарына иш сапары менен келди. Мамлекет башчысынын учагы Берлин Бранденбург эл аралык аэропортуна кондо. Жапаровду Кыргызстандын Германиядагы элчиси Өмүрбек Текебаев тосуп алды. İş сапардын алкагында Жапаров Берлин шаарынын борборундагы Кыргызстандын элчилигинин аймагына орнотулган жаш манасчы айкели менен таанышты. Жапаров бул айкелдин Кыргызстандын элчилигинде пайда болушун канаттануу менен белгилеп, жаш манасчы келбети элибиздин эркиндигин, энергиясын жана күчүн чагылдырып турарына токтолду. Мындан тышкары мамлекет башчы Берлинде кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү менен жолукту. Белгилей кетсек, Жапаров бүгүн 29 сентябрда өтө турчу Германия Борбор Азия саммитине катышуу үчүн Берлин шаарына иш сапары менен учуп келген. Ош базарындагы ишкерлер менен соодагерлер Бишкек мэриясынын базарды шаардын сыртына чыгаруу демилгесине каршы пикирин билдирип, президент Садыр Жапаров менен кала башчысы Эмилбек Абдыкадыровко кайрылуу жасашты. Базардагы эт саткан бөлүмдүн башчысы Назира Кудайбергенова учурда кол топтолуп жатканын билдирди. Ош базарында бир топ жеке менчик ээлери бар. Мэриядан келип көчүрүү маселеси боюнча биз менен эч ким сүйлөшкөн жок. Эл катары эле социалдык тармактан уктук. Буга байланыштуу өз пикирибизди айтып жеткирүүнү туура көрдүк. Шаар бийлиги менен сүйлөшүп, көйгөйлөрдү чечкенге ардайым даярбыз. Бизди шаар сыртына көчүрүүгө көптөгөн каражат жумшалат. Мэрияда акча көппү. Канча деген жарандарыбыз ушул жерден оокат кылышат. Ар биринин 2-3 насыясы бар. Абдыкадыров бул маселе президент Садыр Жапаровдун көзөмөлүндө экенин билдирди. Ошол себептүү биз мамлекет башчыга кат жолдоп, кол топтоп жатабыз. Буга чейин Бишкек мэриясы Ош базар менен автобекеттерди көчүрүүнү пландап жатканын билдирген. Муниципалитет базарды четке чыгарууга жер табылганын, учурда көчүрүүнүн механизмдери иштелип, эскиздер даярдалып жатканын кабарлаган. Мэрдин айтымында автобекеттер Ош базары жана башка бир катар объектилердин чет жакага чыгарылышы шаарды иретке келтирип жашылдандырат. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз.
Çıkarılışka layık basıp, pikir kaltırıp, bölüşünüz. Bul menen siz objektivdüü malыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Депутат Шайлообек Атазов Файыл Чарба министрин алмаштыруу керектигин айтты. Мындай сунушту эл өкүлү бүгүн 29 сентябрда Атажурт парламенттик фракциясынын жана мекенчил депутаттык тобунун жыйынында билдирди. Атазов ундун кымбатташына түздөн-түз Айыл Чарба министрлигин күнөлөдү. Тукум өндүрөм деп. Кантип өндүрөсүз сиз тукумду? Тукум өндүрөсүзбү, жумуртка өндүрөсүзбү, кантип өндүрүп атасыз? Жумурткан мен өндүрбөйм, жумурткан тоок туйт. Сиз азыр докладыңызда айтпадыңыз, мынча тукум өндүрүп атабыз деп. Кантип өндүрүп атасыз? Мынча жумуртка алынды дейт. Биздеги болгон птица фабрикалардагы тооктордун санынын көбөйүшүнө жараша болот. Канча птица фабрика бар сизде? Ошолорго биз мамлекеттик бюджеттен колдоо көрсөтүп, ошол жумуртка кластерине дагы каражат карап берип, анан берип атабыз. Бизде чоң 4 фабрика бар, орточо фабрикалар, баш аягы 20'dan ашык фабрикалар. Кийинки суроом, мына ун боюнча кымбатчылыкты түздөн-түз Айыл Чарба министрлиги күнөөлүүсүздөр. Себеп? Сиз карайсыз го будайды үрөндү себептесиз да. Ошонун себебин айтып коюң наоборот сиз мага. Бизде Кыргызстандагы азык-түлүк коопсуздугун камсыз кыла турган 9 продукттун ичинде биринчиси бул азыктык буудай. Азыктык буудайды акыркы жылдардагы алынган түшүмдөр төмөн болгондуктан былтыр эмне үчүн төмөн болуш керек? Биринчи бул үрөм. Үрөндөрдү туура эмес будайларды таратты деген маалымат бар, туурабы ушул? Туура эмес. Эмне үчүн айтып атпайбы? Айыл Чарба министрлиги чирип калган будайларды таратты, адашып кеткен экен деп. Эми айтса боло берет, бирок ал келген үрөндөрдүн баарлыгы экспортер мамлекетте дагы анализден өткөзүлөт. Сатып алып аткан мамлекетте дагы расмий орган бар, ошону анализдеген. Ошол жыйынтыктардын негизинде алынат. Үрөндөрдүн баарлыгы бүгүнкү күндөгү кылкандуу дан эгиндердин селекциясынын жетишкендиги болгон үрөндөрдүн сорттору келген. Жок, силер кымбаттатып бердиңер унду, анан урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич тормозду тептиргенде силердин кайра түшүрүп койдуңар, ошону айтып атам. Белгилей кетсек, бүгүн Айыл Чарба министри Аскарбек Жаныбеков Атажурт парламенттик фракциясынын жана мекенчил депутаттык тобунун жыйынында отчет берди. Ал арада энергетика министри Талайбек Ибраев быйыл кыргызстандыктар электр энергиясын үнөмдөбөсө, өкмөт үнөмдөтүү жолуна барууга аргасыз болорун айтып эскертүү берди. Айтымында бул регулятордук иш-чаралар. Ар бир кыргызстандык электр энергиясын үнөмдөшү керек. Болбосо биз жарандарды үнөмдөтүүгө аргасыз болобуз. Айрыкча кечинде 19.00'dan 21.00'ga жана эртең мененки 6.00'dan 9.00'ga чейин күчөгөн убакта. Анткени ашыкча күч келсе трансформаторлор күйүп кетет. Бизде авариялык камсыздоо чектелген. Эгер мындай болуп кетсе, эл бир нече жума электр жарыгысыз отуруп калышы мүмкүн. Эскерте кетсек, быйыл өкмөт токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү аз топтолгонуна байланыштуу электр энергиясын үнөмдөөгө чакырууда. Энергетика министри кышында электр жарыгын өчүрүүлөр болорун эскерткен. Ошондой эле жарыкты үнөмдөө максатында электр энергиясы менен үйлөрдү жылытууга тыюу салынды. Кышка даярдыкты текшерип, бүгүн Акылбек Жапаров Бишкек жылуулук борборуна барды. Өкмөт башчы көмүр кампасына жана металл сыныктары топтолгон жерге барып, энергетика министринин жетекчилигине бир катар тапшырмаларды берди. Ал ошондой эле борбор калаанын жепти жылытуу мезгилине толук даяр экенин ырастап, бардык иштер бекитилген график боюнча жүрүп жатканын белгиледи. Бишкектин 1-май райондук соту калаанын борборунда митинг өткөрүүгө салган тыюуну кайрадан узартты. Бул жолкусунда тыюу 2023 жылдын 31 декабрына чейин салынды. Митинг өткөрүүгө төмөнкү жерлерде болбойт. Ала Тоо аянты, Эркиндик бульвары, президенттин жана жогорку кеңештин администрацияларынын алдында, Панфилов атындагы паркта, Турсунбаева атындагы скверде, жогорку соттун алдында, Орусия элчилигинин алдында жана УКМКнын алдында. Бишкектин борбордук бөлүгүнө митинг өткөрүүгө тыюу алгачкы ирет 2022 жылдын мартында киргизилген. Аптаны ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, алдыдагы эс алууңуз көңүлдү өтсүн.